Доктор! Салам алейкум, баардык 1 триллион сериалынын көрүүчүлөрү, сиздерге чоң рахмат айтмакчыбыз. Сиздердин жардамыңыздар аркылуу биз ушинтип биринчи сезонду аяктадык. Баардыгыңыздарга чоң рахмат. Ал эми биз 1 триллион сериалы экинчи сезонго катуу даярдыктарды көрүп жатабыз. Ал жерде жаңы окуялар, кызыктуу актерлор, актрисалар пайда болмокчу. Ошондуктан келиңиздер, сиздерде ар кандай бир жаңы ой пикирлер, форматтар, окуялар, актерлор, актрисалар пайда болсо, бизге ушул видеонун астына комментарийге жазыңыздар жана ошондой эле ушул Инстаграм баракчага жазсаңыздар, биз сиздерге жооп беребиз. Ал эми баардык 1 триллион сериалынын баардык беш сериясын бир видеого кылып туруп кино кылдык. Андыктан сиздер үчүн всем приятного просмотра. Сен билесиң го. Ооба, келдим. 18 жаш, толук тунук булак белең, болбосо андан ушкан бубак белең? Кайрылбай кайда кеттиң, айтчы деги, адашып. Э, сен машинаңды оңдотуп албайсыңбы? Машинаң жүрбөгөн үчүн бизде шаардын тетиги башынан могу башынан могу сүйрөп келдик. Кандай сүйрөп келдим? Мен сүйрөп келдим го. Э, какая разница? Оңдотуп албайсың машинаңды. Э, бүгүн Игорь иштебейт, поворотниксиз машинаны айдаган болбойт, билесиң. Э, единственное, эгер эмне бир жыл иштебесе, бир жыл машинасы жок жүрөсүзбү? Оңдотуп койсуңбу? Э, сен эмне, праваны сатып алдың беле? Поворотниксиз машинаны айдаган болбойт деп айтып атпаймынбы? Э, сен көк эмессиң, уктуңбу? Кандай көкмөн? Мен спецназмын. Э, сен даже служба алган эмессиңби? Э, зато ниет бар болчу да. Эй, урушпагыламы? Э, акча каякта? Кайсыл акча, братан? Акча мен сага. Братан, дос балам жакшылык болуп калыптыр да. Хотя 100 доллардан болчу, ошол жака берип салдым, братан. Э, мен акчаны айткан жокмун мен. Братан, сен историяны до конца укмайсың. Анан аяшка гелик мелик, кортеж мартеж деп калган, ошол жака да 100 доллардан берип салдым, братан. Жетпей калды да, балдар менен скидка кылганбыз. Эмне экен, акчасы бар бекен? Шеф, жаңы эле алып келдим. Акчасы жок экен. Тапсын. Түшүндүңбү? 1 триллион. Номерин жазып ал. Ах, эшектер! Мурдумду кыйшак, мурдум даана кыйшайттыңар го, шакалдар. Нерв кыласыңар. Таппай калдыңар го деп мен качтым просто. Алло. Я. Эчемди? Эчеме тийишпей калгыла, тотом. Мен өзүм жооп берем баарына. Мен өзүм жооп берем дедим, мен өзүм жооп. А, да, на работу? Да, я скидывал резюме. Ага. Все, спасибо, буду утром будет. Ага, спасибо. Так. Эржан! Сенби, брат? Ооба. Салам, доске. Эмне кылып атасың биякта? Love story тапып жүргөм. Love storyби? Ооба. Базар жок, сен эмне ошондо той бизнесине баш оту менен кирип кеттиңби, досум? Доске, андан көрүкчү. Биякта өсүш жок да, брат. Мен жөнүндө автобиографический сериал тартпайсың, брат. Кандай дедиң? Творческий өсөсүң, брат. Анда мен быйыл эме дипломкамды тартайын деп аткам да. Сен тартпаймынбы анда? Давай, давай, как раз дипломный работа, братан. Мен жөнүндө болот как раз, доске. Кандай биякта эмне кылам? Эмне телефон сеники? Айфонум бар. Айфонбу? Эмне болду? Доске, ушул айфонго эле тарт, брат. Азыр мода болуп атпайбы айфон менен. Бул тарта албайт как раз эме. Love story жагынан талант жок. Кандай дейсиңер, э? Все, брат, таанбайсыңбы? Давай. Кеттик анда. Салам алейкум, байке. Жана жумуш боюнча резюме чалдыңыз го мага, кел эле офиске деп. Кече. Жумуш. Убакыт болуп калдыбы, э? Ооба. Кел, кел. Так, могу ким бул? Бул эме дос балам, оператор. Мен жөнүндө автобиографический эме тартып атат. Дипломный работа. Жылдыз болосуңбу? Жылдыз. Резюмеңди окудум. Бар экен опытың. В принципе, бизге опыт да керек эмес. Опыт да керек эмес. Ооба, байке. 7ден 7ге чейин иштейсиң, 12 саат иштейсиң. Жүк келет. Түшүрүп коесуң, жүктөп коесуң. Жүк келет, түшүрүп коесуң, жүктөп коесуң. Жүк келет деп коесуң. Аябай оңой, аябай оңой. Үч жолу жүрүп коесуң. Мунун баардыгынан оңой иш, көрдүңбү? 8000 сом. Канча? 8000 сом. Болобу? 8000 сом, байке, мындай зарплатасы чоңураак жумуш барбы мындай? Ассалам алейкум. О, Кайрат. Кандайсың, Аслан? Ассалам алейкум, родной. Кандайсың? Сени кечээден күтүп атпаймынбы? Кечээ, о, кел, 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 отур, кел, отур. Отур. Жылай, жылай. Кандайсыздар, жакшысыздар? Жакшы, Кайрат, бар, жакшы. Сен өзүң кандайсың? Жакшы, жакшы, Кудайга шүгүр, жүрөбүз. Кечээ тойду жардым. О, кечээ. Жакты, жакшы. Кечээ мен да кирип калдым бак. Сени күттүм, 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 күттүм. Ай, Мен эмес да. Кандай сен эмес? Мен эмес. Бирок билесиң, сен ырсаң жакшы жардамаксың, билесиңби ошону? Вообще май чыгармасыңардынчы, билесиңби ошону? Рахмат. Жай, эми тушёвка болот досумдун, ошону сени чакырабыз обязательно. Буюрса. Айтып койдум уже мага. Всё, всё, байке, Чакырам конечно. мен Кайрат менен мындай на короткий деп айтып койдум баардыгын, Всё, хорошо? всё. Сени чакырабыз. Башка чакырбайт эч кимдичи. Ырларың чыгат. Баардыгын ыңдап чыкканда билесиңби, мен угам да, машинада угам, үйдө угам, баардыгын угам да, аябай жагат машинчы. Эме шашат менен, байке. Шашат. Койдум мен. Так, сен менен биз 500 доллар дегенбиз, э? 500 доллар дегенбиз, так. Могу сага 500 гонорарың. Эми аябай тойду жардың айттым го. Кайненеме жакты, главное. Кайнатама жакты да. О, рахмат. Сен дайым Жакшы болду. монда алып койсоң, э? А буну жөн эле койсоңуз болмок. Макул. Рахмат, байке. Кала берсин, э? Чалышабыз анда, э? Чалышабыз. Всё, байке. Мейли. Унутпай, унутпай. Ооба. Баардык мероприятие сен менен болот мындан кийин, э? Болду, Болду, э? Аха. Кел, мен көчөнү билесиң да, лифт менен чыгып каласың, э? Давай. Ооба. Так, сен кел мындай. Байке, таандыңбы, таандыңбы? Ким эле, байке, жана телевизор? Баягыда сени күттүм, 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 ай бар го, ошол ырда Кайрат Бердиевчи, Жылдыз. Бердиев. Жылдыз да жок да, мен бул жылдардын баарын тааныйм да. Буну тааныганмын. Байке, менде бир суроо, эме жаңы элекке алып кеткен 500 доллар бир эле ырдап койгон үчүн алып койду, э, 500 доллар. Бул Жылдыз деп атам го сага, Жылдыз. 5000 ставкасы ушундай бунун. Сен аны кой, иштейсиңби сен? 8000 сом берем сага, иштейсиңби? Байке, мындай кылбайлы, сен бир мүнөт, э, бат эле келем, байке, сыртка чыгып келе коеюн, ойлонуп турам да, байке. Кетпей туруңуз, байке. Абдуш апай, кетпей туруңуз, байке. Болой алмайм. Байке, кечирип Байке, кечирип коюңузчу эме. Эмне чыга калып атасың? Сүзүп алсам эмне болот? Братан, кечирип кой. Кайрат пример дейсиздер да, Кайрат байке деген. Эмне болду, эмне болду? Байке, бир өлчөп ойноп аткам, советтер берип коеюн, байке, машинеден чыгып Каякта эле. советте шашып Байке, атам 5 мен. минут, пожалуйста, байке, 5 минут, братан. 5 минут. Кой турасың, мияка коеюн. Нормально, нормально, сейчас. Качы. Тартып атасың? Ооба. Эмне болду? Байке, менин атым Айдин да. Менин атымчы. Мен да ырчы болоюн дегем да. Анан сизге окшоп ырларды жаздырып, мындай хайповать этип, тойлорго чыгып 5 доллардан алып денечи. Эмне кылсам болот, байке? Ырчы болоюн деген, байке. Эмне кылсам болот? Кандай совет бере аласыз? Консерваторияны бүтүш керек да ал үчүн. Музыкальный образованияң барбы сенин? Жок. Консерваторияны бүтүш керек. Угуп турам, бирок консерваторияны бүтүш керек да. Ооба да. Сен канча жыл окудуң аякта? Мен аграрныйда окугам. Аграрныйда, э? Дагы, байке, эмне кылыш керек мындай ырчы болуп, мындай конкретно шоу бизнеске киргим келип атат да, братан, мындай бир желание бар да. Ыр жаздырыш керек, клип тарттырыш керек, костюм алыш керек, мындай инстаграм көбөйтүш керек. Подписчиктериң барбы инстаграмда? Подписчиктер бар, 280 подписчик бар, нормальный. Аз экен, көбөйтүш керек да ошонун баарын. Ошо, мындай ырдап, консерваторияны бүтүп, ыр жаздырып, клип тартып, анан костюм алып коюш. Ошондой эле чыгасың, ооба. Байке. Ушуну интернеттен эле окуп алсаң болот дейм ошонун баарын. Байке, кечирип коюңуз, байке, окуп калган. Вообще супер байке экенсиз, байке, рахмат, ушул да. А эме, алла козудой болгон чачыңы алдырып койсоң анан. Козу, Кандай дейсиз, байке, дагы бир жолу? Козудай болгон чачыңды дейм, алдырып койсоң дейм. А эмне урсаң? А эмне анан мага козу деп атат, брат, мага жакпайт го айтып айткан, брат. Билесиң го өзүң. Каяктан билип сен козу экениңди? Айтып айтпай жүрөт, а то эмкиде билип жүрөт. Давай, брат, кеттикпи? Ассалам алейкум. Кандай, досум? Жакшы. Жакшы. Көзгө эмне болду? Ушу сүйлөшөйүн деп келгем. Койчу, эй, тынччылыкпы? Бир жолдон эле ырчы болом деп жүргөн бир жаш бала кагып туруп тайбады, из-под бастырып туруп. Да ну, сениби? Ким экен ал? Бир чачы тармал мындай бир козудай болгон кудряш. Ох, сени урду көзгөбү? Ооба. Айрый мен аны. Айрый. Каякта, кайсы райондо? Центр жакта болчу, айданы. Азыр аны бар, азыр. Эмне кылып атпын? Эй, көзүң карабайсыңбы? Машинадан билесиңби? Кыласың, жигит, башын жулуп тастайм, э. Билесиң мен киммин, э? Кимсиң сен? Жигиттер. Шашып аттым элем. Бирөөнү издеп жүргөм. Кечирип койгула. Болорбу? Бул Жок, бул эмес. Кечирип коюңуз, кечирип коюңуз. Кетти да. Сен, Богу. Жок, бул эмес. Кечирип коюңуз, байке, кечирип коюңуз, кечирип коюңуз. Болорбу? Токточу. Эмне болду? Ишке, кечирип коюңуз, байке, кечирип коюңуз. Эй, жана жаман дерзкий бала го мынча эле. Эми билесиң да. Ал фигня жанындасын көрдүңбү? Жок, ким? Ырчы да ал жана Кайрат Пиримбердиев. Кайрат Пиримбердиев ким эле ал? Жаначы, мен сени күттүм, күттүм, күттүм. Ошол, ошол. Брат, сен ырчы болуп атпайсың э? Мен тиги вокалдан берген таанышым бар да. Ой, Ооба. вокалдан бергенби? Ооба. Как раз, брат, бизге ырчыларга вокал керек да, досум. Ооба, кеттик. Ошого барбайлыбы? Могу карасаң, брат. Тармал козу кармасам билдиңби? Жолуксам өлдүң. Могун көрдүңбү аны? Жок. Э, досум, биз издеп жүргөн турбайбы, брат? Ооба, кеттик. Бас, доске. Так, тармал жок, чач деп көрөйүнчү. Чач, тармал жок, бул эмес. Турайын баласы кармасам айри. Так, кандай болду экен бул? Чач тармал болчу э. Может, кудряшка деп көрөйүн, кудряшка. Алейкум. Жакшысыңбы? А, Эржан, кандай, жакшысыңбы? Жакшы. Ден соолуктар жакшыбы? Жакшы. Жакшы. А, баягы айткан бала ушулбу? Ооба. А, мен вокал. Жакшы. Атың ким? Айдим. Айзим? Айдим. Жакшы. Ырчы болгуң келет турбайбы анда, э? Ырчы болгум келбейт эле, мен ырчымын и так эле. А, ырчысыңбы? А, жакшы экен анда. Кел анда, үнүңдү байкайлы, э? Эржан өзү айтты эле, көрүп койчу баланы деп, кел. Давай. Распевка кылып жүрөсүңбү? Распевка, подпевка, наигровка. А, жакшы экен, кел анда. Айзим, шашпа, макулбу? Шашпай. Бул жерди ук, э? Шашпай эле, убакыт толтура, нормально. А, пианинону угуп, шашпай ырда, макулбу? Э. Тура, тура, шашпасаң, мына могул жери бар, мына. Ушул эле, э. Кандай болду? Жакшы. Азыр кааласаң, мындай кылбайлыбы? Азыр Кайрат келет. Пирмбердиев, тааныйсың да, ырчы. Кайрат Пирбердиев? Азыр келип бияктан распевка кылат да. Как Кайрат раз. Пирбердиев сага келеби биякабы? Келип үнүн таптап туруш керек да, эми алар профессионал болгондочу. Профессионал. Эки болуп калыптыр, келет азыр. Канча? А, прям азыр келеби? Азыр келет. Сен кааласаң, отуруп тур, көрүп ал, анан уланталык, э? Э, брат, давай анда, биз жылдык, э? Иә. Жылдык, биз кеттик анда. Э, Эржан, кой ушунча келгенден кийин. Келет азыр, жакшы эле болуп атпайбы. Э, алтын толсаң ырчы чыкпайт сенде. Э, доске. Тиги на время сеникинен эле эметип турбаймынбы, э? Кандай дейсиң, брат? Кийим кийимдерим алып сака эле барам азыр, э? Макул. Ай, кандайсың? Кандайсың? Каякта жүрөсүң сен? Жүрөм мына иштерим, эмне болду? Кандайча эмне болду? Элдин баары издеп атат. Жаңы эле да бирөөлөр келип кетти. Бирөө келдиби? Ооба. Э, бол, эй, каякта жүрөсүң сен, э? Э, жок го. Э, жок го, эй. Точно карап койчу. Точно карап койчу. Э, башынан эле ушинтип сүйлөшсөң болмок да, анан кийин исподтишка бастырып алып качпай. Аке, кечирип коюңуз, мага просто жакпайт да, бирөө тармал козу деген мындай болот го, детская травма деп коет, кечирип коюңуз, а так, э? Э, бирок түшүнөм сени, мен өмүр бою эле кодо дешип. Э, мындай кылбайбы, сен чыгам деп атпайсыңбы? Азыр ыр пыр жаздырып, зачем сага кереги бар? Кандай кылыш керек азыр? Хайп кылыш керек болуп атат азырчы, хайп. Инстаграмды жарыш керек болуп атат азыр. Мисалы, могу звездный парочкалар бар го, Нурлан Насип, Асель Кадырбекова, там Аваз Акимов, Айдана Дейка деген сыяктууларчы, туурабы? Мисалы, сен деле билесиң го, вот ошондой. Баяктан, э? О, Бегиш Баястан, эй, койчу. Э. Ошондо мага дагы ушундай бир эми ошондой сыяктуу кылып, ал менен жүрүп ал да сенчи. Мисалы, бир Да, бирөө керек. популярный ырчы кыз менен жүрүп ал да, анан ал менен дуэт ыр жаздырып эле, анан Инстаграмга сүрөткө түшүп эле, өзүңөрчүчү, там Таиланд майландка барып эле, например, ушундай сыяктуу кылыпчы. Анан кийин даже үйлөнүп алсаң, вообще эле тема болот да андачы. Э? Дворец спортко той концерт берип таштайсың. Эме, Бишкектен бир концерт, Оштон бир концерт, стадион толтуруп, э? Ооба. Аяна Касымова кандай байке, боло береби? Аяна жагабы эмне сага? Мындай нормально эле го, байке. Болмок го дейм. Мага Канчадасың? мен тең курактуу да, мен 25темин, ал деле 22, 23төрдө. Примерно ошондой эле болуш керек, ооба, жакшы жарашмак. Боюңар да мындай бири бириңерге мындай. Кандай дедің, э? Аяна жакшы элеби? Ооба, жакшы эле болду. Э, байке, анда мындай кылалы. Рахмат, байке, өлө сонун советтерди бериңиз. Мейли, от души. Сонун хайповать этели, байке. Э, анан жанагындай урбай жүр бирөөнү. Э, чоңураак урбайм, бирөөгө туш келип калсаң, мени өлтүрүп коет да. Эч ким урбайм, байке, кечирип коюңуз, байке. Мейли, Азим. Аябай эле Давай, простой. Триллион. Э, доске, эмне могуну ылдый тартып, эмне русевский болуп атасың? Операторлор жаман кызыктай эле адамдарсыңар, э, бирок, э. Э. Вау, Бекуся. Сейчас, подождите минуту. Кандайсың? Жакшы, жакшы. Жакшы, өзүң кандай? Азыр эки ырчыны продвигаю. Звезда кылам азыр. Вообще, короче, бомба болуп чыгышат, көрөсүң го. Шикарно, шикарно. Чё, сен да ырчы болоюн деп атасың? Ооба, мен уже ырчы болбой элем. Эй, давай вместе поработаем, как раз посмотрим. Эми эмне? Бул менин операторум, көңүл бурбайлы, как раз мен жөнүндө сериал снимает. Каттуу? И вот, в общем, короче, можно из себя звезду сделать. Да. Только могул кебетеңдерди, кичине кийимдерди алмаштырып, бут кийим эмне, каяктан аласың? Нормальный эле бут кийим бул. 200 сом сатып алдыңбы? Акырындан көтөрүлөт. Сени деген бизчи вообще звезда кылып кое алабыз да, только кичине образың өзгөртүш керек. Давай анда образ. Кыял деген канаттарым алып барат алыска. Күнү түнү мени бөлүп түгөнбөгөн бакытка. Ичимде коркунуч сезими болбойт кымындай бийикте. Мен да жанаман жарык жылдыздай. Азыр кезим жалындаган, каалагандын баарын алам. Мен эңсеген чокуларды, белестерди багынта алам. Музыканын обондорунда учамын оболуп. Сыйкырдуу, касиеттүү кыялдардын чеги жок. Музыка ыргагында, жашоонун ыргагында жетемин мен. Микуся, спасибо, ё, вообще прям конкретный мындай имиджди менять этип, мындай эми нормально один триллион болуп калган. Эме сурайын дегем, Микуся, могу Аяна Касымова бар го, ушунун мамилең барбы, тааныйсыңбы? Эй, ты чё? Это же моя лучшая подруга. Ошо бала сен жагып калыптырсың да, анан кичине номериңди сурап атат, сүйлөшүп көрсөмбү дейт. Давай мен сенин номериңди берип көрөйүнчү, э? А, все, все, рахмат, все, давай. Чё? Классно, Сказал? блин. Айттым го мен сага тааныштырам деп, таап берем деп. Базару нет, блин, спасибо, рахмат. Монтажды ушул жактан жасайсыңбы? Эмне, Инстаграмда отурасыңбы? Э, доске, могу жана Эржан да. Фотограф могу. Тааныйсыңбы? Жок. Карабайм, Европаны айырып жүрбөйүн. Мощный билем, мектепте эле конкретно билет бул бала. Сенин таанышыңбы? Ооба, мектепте чогуу окуганбыз экөөбүз. Катуу тартат сүрөттөрдү. Анда сага эме сүрөттөр керек го, сен сүрөткө тартканга. Базар жок, брат, эркекче, э, досум. Фотосессия керек да мага, братан. Алло. О, тойдомун, съемкадамын. Койчу. Ушундай чалсам эле тойдом деп беретиң, тойдом деп алдап, баягы компьютерный клубда жүргөн жоксуңбу? Жок, э. Жок, э, тойдом. О, все, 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 давай. Ёп, тигидик. Алло. Айзымхан, все хорошо, студияга келе бер азыр, а? Эми азыр съемка кылып салайлы. Все, давай. Жакшысыңбы, жакшысыңбы, ден соолуктар кандай? Ким бул, э? Бул менин операторум болот. Сразу кирип калдың да. Клиенттер бар. Ооба, азыр бир эки съемка бүтүрүп алайын азыр. Эки кадр калды, бир аз күтө турасың. Эй, и вот ошол образын бер. Кара, тартам. Э, азыр сени тартып салам азыр. Нарландырчы бир аз. Бир. Than the other guys riding on backbiting. Карачы, образдарың бир тең мындай. Эмне керек десең, баары бар сенде. Вообще окшошпой калыптыр. Эмнеге окшошпой жатат деп карасаң? Тарткан кандай тарткан мен вообще. Мына любой нерсени салыштырсаң, четко чыгат. Мындай ырчылар жок болбойт, брат. Ырчылар окшойт четко мындай. Мыкты фотограф. Сен канча эле ала бересиң? Жыл сайын сен фотогеничный болбосоң, эмне өлүп кетейинби? Хоть айдан тартсаң десең, ушундай боло бересиң. Мыкты фотограф наамын кантип алдың сен? Жыл сайын эле бере берет. Давай. Койчу, давай, давай. Мейли, мейли. Болбойт. Э, Айзымхан, э, сен мондай характериң менен, мондай капризиң менен вообще ырчы чыкпайт сенен, э. Макул. А, давай, мейли, э. Айтып койчу анан ырчы чыкпайт деп. Э, Айзымхан, токтосоң. Эмне болду, брат? Э, сүрөттөр эмнеге жакпай койду? Жакшы эле экен го. Э, брат, сүрөттөр зыңк эле болуптур, блин, просто сом жок болчу деп коем, эмне менен төлөмөкмүн, брат? Зато флешкасы менде да. Брат, карабайсың, брат, флешкасын чыгарып кетпейин, досуке. Эмне? Бул деген батарейка экен. Кандай батарейка, братан, бул флешка эмеспи? Жок. Мына флешкасы. Красава, доске, блин, жаман гений турбайбы. Э, портмонем калып калыптыр Эржанда. Ырчылар өттү ушунда бекер түшкөн э. Э, мына брат келди, келди, пойдем, пойдем, келди. Саламатсызбы, Аяна? Саламатчылык. Кош келипсиз, менин атым Азим Триллион. Бул Кандай? Азим Триллион. Азим. Ладно, Триллион. Вот бул гүл сизге, белые розы сизге жагабы? Мага аябай жагат. Алда кызыл куртканы чечип кой. Ладно, нормально. Кааласаңыз, мындай коюп берейин. Жок, рахмат, мен ичпейм. Жок. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Биздин ресторанга кош келипсиздер. Эмне заказ кыласыздар? Этот салат будешь? Тибон стейк деген салат бар конкретно, хочешь? Эй, тибон стейк деген бул эт. А, эт. Ал аябай кымбат бирок. А, да. Ошон үчүн башка нерселерди заказ Что берчү. будем заказывать? Эме, давай суу э. Давай суу, суу барбы? Суу крандан куюп бериңизчи, пожалуйста. Крандан аккан астын хлорка. Жөнөкөй эле суу. Ооба. Жок, братан, давай. Всё, рахмат. Жөнөкөй эле суу э. Давай, блин, суу. Чё, как тебе атмосфера, кандай экен? Необычно, да? Ооба, ну, чынымды айтсам, если честно, я думала, что я одна такая. Какая одна такая? Ну-ка. Ну, предпочитаю чубугу вместо греческого салата, а тут прям я могу быть самой собой. Да? Блин, ты тоже нравится, тебе тоже нравится это чөбөгө, да? Конечно. А курма чай нравится тебе? Обожаю. Катып калган нан. А вот этот, знаешь, вот сливочное масло аягында калып калат го кичинекей. Анан монтип нанды алып туруп, монтип Да. Мы прям бир волнада турбайбызбы? Блин, так понимаем друг друга, да? Классно. И что, как тогда? Анда жазган ырлар кайра жаңырбай, сен алыстап кеттиңби, келбей мага кайра, кайра ырдам мага таарынбай. Гүлдөр бийлеп, нур чачкан ошол жазда сен мага махаббаттын аргымагын минип кел, сезимдин арасынан аралап. Сен мага махаббаттын жалын атын чабып кел сүйүүнүн кааласынан. Сага мага келген ал сезимдер терең, кайра, кайра келбей сүйүү, сүйүү деген. Мага сага келген ал сезимдериң терең, кел, басалы дагы, дагы чогуу сүйүү менен, сүйүү менен. Сени, мени ала качкан бактым ай, жан дүйнөмдү ачкан сезим сырлай. Сени менен аткан таңым ай, кайра, кайра ырдалган сүйүү ырлар. Сен мага махаббаттын аргымагын минип кел, сезимдин арасынан аралап жазда. Сен мага махаббаттын жалын атын чабып кел сүйүүнүн кааласынан. Аяна. Да. Бир нерсе сурасам болобу? Конечно, спрашивай. Экөөбүз мындай гифка уюштурбайлыбы? Азыр могу баары эле гиф уюштуруп атат го инстаграмдачы. Ну, ты знаешь, мне кажется, сейчас не время, лучше заняться творчеством. Ооба, бирок чын эле эрте азыр э гифкага лучше творчество, конечно, дагы бир нерсе сурасам болобу? Ну, спрашивай. Экөөбүз бир мындай клип тартып, мындай ыр жаздырып баштабайлыбы, телевиденияларга берип мындай, что скажешь, ютубка киргизип? Я не поняла, ты со мной общаешься ради этого, что ли, только? Ага, не, ты чё, Аяна, ты чё, блин, я же люблю тебя, не. Ты Забудь. уверен в этом? Конечно, конечно, забудь вообще. Ну, если так, то меня сегодня мои друзья пригласили в караоке. Пойдешь со мной? В караоке, что ли, Да. с тобой? Да, со мной. Ну, давай, да. А когда? Заодно познакомимся, да, с ними? А, давай, давай, таанышалы, э. Да. Аяна, мен азыр бат эле уборныйга кирип чыга алайын, э. Алло. Ассалам алейкум. Алейкум салам. Айзумкансыңбы? Эмне телефонду албайсың? Алдым го телефонду. Мен сага Братан, алдым телефонду. Акча издеп атасыңбы? Издеп атам. Жигиттер менен кете берейин, аралашпай эле коеюн. Давай. Алло. Алло. Мындай эле сүйлөй, инсан пригон калды. Акча издеп атасыңбы? Издеп атам, жолдодум. Азим, ты скоро? Жооп бер, жооп бер. Иду, иду. Таап кой акчаны. Жан, подожди. Ты смотри, мы сейчас зайдем к моим друзьям. Ты, главное, улыбайся, ладно? Они веселые, классные, ты должен им понравиться, хорошо? Хорошо, да? Хорошо? Как, нормально Да, сейчас, сейчас. Все, пойдем. Привет! Как дела? Аяна. Привет, как дела? Муа, муа. Привет. Проходи, Привет, присядь. всех целую. Келли. Как ты? Хорошо. Я хотела с вами познакомить. Это 1 триллион, мой парень. 1 триллион. Таанышалгыла. Артист көйнөгүн кийип алып келген го. Кел, отур. Кел. Өт. Төргө. Че, как дела, Елена? Кандайсың? Все хорошо, как у вас? Такыр көрүнбөйсүң. Же телевизордон көрүнбөйсүң, же мындай көрүнбөйсүң. Жок, бардым. Жакшы. Булуттан чыкканга окшоп келип калыпсың. Келе келе Жаныңа көрүнөт. артистти да иштегенсиң. Ким бул? Да. Эмне кыласың, дос? Триллионсуң, немесиң? Айтыр. 1 триллион. Типа, да, там триллион. Уже, да. Ырдайсың. Могучу. Ырдатпайбы? Макс, жанагы немеге окшош экен? Тиги козго окшош экен деп. Жок, чын. Тиги чачын көрүп алып эле айтып атпаймынбы? Кандай дейсиң да бир жолу? Иә. Кандай дейсиң да бир жолу? Козго окшош экен дедим. Мындай да. Атың ким? Жылдызбек. Отур, отурчу. Менин атым Отурчу эми, отурчу, отурчу. Коюпсуң. Эмне дедиң да бир жолу? Дагы бир жолу айтсаң. Козу дедим. Я не поняла. Ты что на него наорал? Зачем ты его ударил? А чё, эмне деп атат мага алып азыр? Козу, козу деп эмне? Кандай эмне деп атат? Эмне деди сага? Э, блин, ушул досторуң менен, блин, досторуң айтып койчу вообще Это адам мои эмес. друзья, это мои И что твои И друзья? ты должен их уважать, так же, как меня. Э, за что уважать, за что? Элдин баарын шылдыңдап атса, козу, козу деп каткырып атса. Чё-то Кандай досторуң Я ал не сен? поняла, Значит, ты подожди, сама такая. подожди, подожди. Еще ты хочешь сказать, что мы расстаемся, что ли? Как это расстаемся? Ну, между нами ничего не было. Я с тобой. Ничего не было? Да нет, я с тобой лично чисто ради хайпа, ради пиара. Вот так, да? Да не, мен сени сүйгөн деле эмесмин. Бир гана сезимдер, бир гана көздөр менен түбөлүк бир болбойсуң, билет ал, билесиң сен. Бул жөн эле оюн, кол кармашып коюп жолугасың бир айда бир сагынычты жоюп. Бул жерде жок жеңил ойлук, достуктан да жогору деп койдум. Жок үмүт, жок талап деп айта алам. Алар бирге болгон кезде кереги жок мүнөт санап. 100 жылды камтыган бир кылымдай сага арнап бир ырдайм, сен болгон сырың айт бир. Да, шеф, биз келдик жаңы эле. Жок, вроде эч ким көрүнбөйт бул жакта. Таш менен, таш менен дейт. Хорошо, шеф, азыр бүтүп алып барабыз. Все, давай. Все, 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 все. Жетет болуш керек. За бүтүрөлүчү. Давай анда, могу машинаны кармап, бир куюп салалы. Давай, сал. Ух, бутты окшойт могу. Акырса угуп атасыңбы? Кармалдыңбы? Иә, эй. Э, братан. Сен кармалбайт деп ойлодуң беле? Брат, брат, кармалмак. Э, эсиңдеби? Оозу дедим. Аягынан көбүнчө бир урганыңды. Э, брат. Чыгарчы могу шыйралды. Брат, пожалуйста, брат. Брат, пожалуйста. Эми чистый кооз го. Эй! Мунун деген өткөндө мен кыздардын көзүнчө бир уруп туруп качып кеткен болчу. Мен бербейм мен сага муну, уктуңбу? Э, брат, кызыктай эле история болуп каласың. Өзүң эле бир нормальный эле жигит экенсиң, брат. Муну бер, биз алып эле кетели. Э, бере албайм мен муну, мен муну сындырам. Э, буну сындырганда кандай толк? Бунун ден соолугу бизге важный, бизди шеф өлтүрөт. Э, кандайча важный? Бул эмне? Сындырып чоккат эмес эле, бал оокатпы анда получается. Я? Канча, брат? Мен муну дегенче 10 күндөн бери издеп жүрдүмбү? Значит, 10. 5. 10 досум. 100 доллар берем, 200 сомго бензин куюп берем. Кет. Жакшы адамдар туруп атсыңар, мен куткарып калбаңар, жана келе колумду сындырайын деп аткан. Өзүң жөн жүрбөйт экенсиң да. Э, канча, 100 доллар бердиңерби мага деп? Э, не волнуйся, братан, мен аны жакында чыгарып берем, звезда болом го, так ошондо тойлордон алып чыгып. Звезда болом дейт. Звезда болбой калдың го дейм, азыр биз барган жактан тирүү чыксаң. Кандай, биз каяка баратабыз? Сага канча убакыт берди шеф? Акчаны тап деди, тапкан жоксуң. Азыр шеф сен менен башкача сүйлөшөм. Э, жок, братан, э, шефке айдабай эле койгулачы. Э, братан, могу досуңа айтчы бир нерсе деп, братан, токтотсоң, мына тормоз тапсаң, братан. Э, шефке барбай эле кой, эй. Э, мен как раз бир маселени, акча маселесин чечкен бир братанчик тапкам райондончу, мага жардам берем деген, сен келсең эле акча берем деген, мына мен спонсировать этем деген. Ушунча да акча таппаган эми тапмак беле? Э, жок, братан, ошол күн бүгүнкүгө келип такалып калып атпайбы, жүрбөйсүңөр, бир мындай ошого барып жолугуп келели. Как раз силер менен да жолукса сонун болот, мындай үчөөбүз отурсак вообще сонун болот. Силер да ишенгиле да ошол нерсеге, мага бир шанс бергиле да, братан. Только айдабай, жок, братан, токтот, токтот, айдабай турсаң эми, братан, токтоп турсаң, шефке дебейчи, мындай жүрбөйчү, мындай мындай кылалы. Мына, ал силер ишенбей атасыңар мага, мына мага айтып аткан нерсесин силерге деле айтат. Жүргүлө, кааласаңар барып келели, 5 эле мүнөт болгону, кайра кетесиңер. Кайсы жакта? Да, тетиги шаардын четинде да, могул жерден кичине барасың, 100 метр, анан оңго бурулсаң, братан, э. Жарым саат убакыт керек. Көрмейсиң көзүңмен, кетесиң төзүм менен. Түнү менен, түнү менен. Балдар, могу иттер куруп эле болот, каппайт беле. Киргиле, киргиле. Э. Что за театр, каяка алып келдиң? Кеттик, бас. Э, братан, братан, токтосоң. Салам алейкум, жигиттер. Не за чё. Кандай, братан? Пудри, братан. Ой. И кабаңар бир көп. Жакшы элеби? Жакшы эле. Биздин үйдө ызы кереги жок. Биздин үйдө гармония жашайт. Биз деле тынч эле келдик, азыр кетебиз. Ой. Кетесиңер. Кетесиңер. Карантинде. Жана эмне эле? Комендантский час. Комендантский часта. Каяка бармаңар, жигиттер. Андан көрө менин үйүмө конок болуп кеткиле. Чай ичебиз. Тамак ичебиз. Болгон проблемаларды чечебиз. Как раз чеччи адамга келдиңер. Я. Э, жигиттер. Ооба. Жигиттерди конок кылып коелу анда. Төргө өткүлө, жигиттер. Биз бат эле кетебиз. Бизде кет демей жок, кел демей бар. Өткүлө, жигиттер. Келе, жигиттер, орун алгыла. Не проблема? Проблема бизде эмес. Проблема могу жигитте. Тактаганда? Акча проблемасы. Бизге акча карыз болчу, бербей жүрөт. Уккам, уккам, уккам. Мындай кылалы, жигиттер. Тамакка карагыла, проблеманы чечебиз. Акча колдун кири. Келе, жигиттер. Тамактан. Келе, алла тамактан. Аме! Сага эмне? Тамак жакпай калдыбы? Силер этти кууруганды билесиңерби өзү? Сен менин лучший поварымды шылымдаганыңбы? Сен эмне, поварсыңбы? Я. Мен силерге азыр көрсөтөм этти кантип кууруш керек. Смело. Ой! Давай. Көргөз да. Тур да. Кухня каякта? Кухня биякта. Жучка, иди поиграй. Бир аз жиндирээк го, досум. Повармын дечи. Меникин дамын атпа. Э, не? Сен менин итимди кууртпадыңарбы? Анан колуңду. Э, түшүр стволуңду. Э, оң көк менин итимди кууртады. Мен эмес, э, бул спецназ. Кайда службалың эле? Э, службалык эмес, бул ниети бар болчу. Э, менин да ниетим бар болчу. Атамды келет о келе. Эй, сабыр кыл. Братан. Жучка. Пиу. Пиу. Жучка, сарсан ага саласың да. Кой, братан. Коркутпачы. Сен үчүн атышып кетейин дедимби? Жатышайынбы? Жок дейт. Жок. Жучка. Жучка. Эмнеден жасадың эле? Э, братандар, эмне мынча тамак үчүн понт болуп атабыз? Кичине бир жадырап жайнап нормально отурбайлыбы, кандай дейсиңер? Э, бир заказ бере салбайбы дейм, кандай дейсиң, братан? Кантип заказ бересиң? Жана часта. Комендантский. Э, ошол часта. Э, вообще проблема жок. Келтирем мына, келтирем, келтирем. Uno Cage деген приложенияны телефонго жаздырасың, киресиң бул жерге. Карасаң, мына категориялар бар. Бул жерден ар кандай нерсе заказ берсе болот үйгө. Дары дармектер, продуктылар жана ошондой эле кийимдерди, кафе, ресторандар. Бизге азыр эмне керек? Бизге азыр пицца керек, туурабы? Киребиз, оформить заказ кылабыз, заказ айтып кылабыз. Всё. Эң негизгиси, жарым саатка жетпейт, бат бат эле алып келип берип коет. Жакшы. Жакшы экен анысы. Анда ачууну ачуу басат деп, пиццага кошумча кылып менден. Грузиядан келген чачамды чыгарып койбоймунбу я? Жакшы. Келе, жигиттер. Жана рахмет. Так, чачаңар дос тийдик, бирок биз буга келген эмеспиз, туурабы? Акчаны качан бересиңер? Мындай да, братан, мен негизи ошол боюнча жакшы эле сүйлөшөйүн дегем силер мененчи. Бүгүн менде бир предложение бар да, угуп койбойсуңар, кандай дейсиңер? Мен өзүм негизи звезда болоюн деп атпаймынбы, ырчы болуп чыгайын деп атам. Бир ыр жаздырам жакындачы, анан тойлорго чыга баштайм, анан ал жактан акчалар таба баштайм. Ошол тапкан акча полный силерге берем, братан. Колдоо керек болуп атат да мага, кичине колдоо. Сен жашоону ушунчалык жеңил ойлойсуңбу? Ушунча ырчылар ыр жазып хайповать эте албай атат, анан сен бир менен ушунча известный болуп кетем деп ойлоп атасыңбы? Жок, братан, мен ал ырга просто ишенем да. Кем мындай кылбайлыбы, мен азыр ушул ырды ырдап берейин, эгерде жакса, силер мени колдоп кетесиңер. Пудри братан өзү турат мына бул жердечи. Жакпаса, өмүр бою сен бизге иштейсиң, түшүндүңбү? Давай, ырдай берем, брат. Жарык чачкан күнүм сен, нурун төккөн айым сен, кое бербей колуңдан, жетелешип басам дейм. Көздөрүңдөн жайнаган бир өзүңө байланам, сен бар үчүн жашоомдо жарык бардай айланам. Катта, катта, каттамаң, дымда, дымда, дымдамаң, сени таттуу болот дайыма, кандай гана тамак жасасаң. Катта, катта, каттамаң, дымда, дымда, дымдамаң, сени таттуу болот дайыма, кандай гана тамак жасасаң. Чо, братан, жактыбы? Кел калды. Ушул күндөн баштап мен сага жардам берем. Жардам беребизби? Делай красиво. Кой, братан, блин, түшүнгөнүңөргө абдан ыраазымын. Э, Пудри братан, уктуңбу? Э, бул кандайчы фальшивка? Эң тармал чач айырайын мен сени. Эй, эй! Эй, Эржан! Как ты, брат? Салам алейкум. Эмне, таң атпай, спортсмен болуп, өзүнчө эле пресска жерде көлгө даярдап атасың. Операторлор жаман странный болду, э, бирок, э? Эмне кечиктиң, э? Э, брат, уктап калыптырмын, доске. А 2 саат могу цепочкамды таппайм деп коюп туруп алыпчы. Көрсө, тиги эжешка мемеге шерне кийип барып кетиптир да. Цепочкаң алтындан да, э? Эмне жаңылык андай? Жаңылык жок. Сүйлө да, брат. Эй, жигит, канчаны тартасың? Иә. Канчаны тартынасың? 15те, ата кородо күндөр 12ни. Сен кандай, брат, курсак кандай, доске, жакшы элеби? Э, курсагым жаман ачты. Бирдеке жеп келбейлиби? Ородо кармабайсың, брат. Мен мына курсагым ачат экенин билип, ородого өтүп кетпедимби? Просто мындай съемка учурунда кыйналып каламын деп атам да. Э, жүр анда, курсак тиме болсо. Канча бар сенде, брат? Э, менде акча жок. Кандай акча? Мен сени күтүп атпайм. Менде деле жок да, брат. Анда жүрбөйсүң, Микусияга барбайлыбы? Эржан, сен эмне ушунчалык эле ачкансың, брат? Ооба, точно ушул жакта чай Микуся. Жаман локация сонун го бул жакта, э. Кене Микуся, э, Микуся, Микуся, токто! Кандайсың? Жакшы, өзүң кандай, ден соолук? Жакшы. Ооба, сенде эмне жаңылык болуп атат? Жаңылык жок, Микуся, просто эме болуп атат. Эмне болуп? Мындай фон болсо берип турчу. Э, койчу, кечке эле сурай бересиңби, уялсаң болобу? Бул операторго, мага эмес, мен го ордом, бул тамак аш жеп, питание жегенге мындай ачка экен бала. Тамак болсо эртерээк айтпайт белеңер? Таштап салбадыңбы тамакты? Эржан, берчи, мен кармап турайын, жүдөбөй жакшылап жеп алчы, удобныйраак. Кел, мага камераны бер. Эй, могу бут кийимиң эмне дейт? Баягы айтпадым беле, нормальный кийин деп? Жок, бул нормальный эле го, Микуся, койчу, мындай спортивка менен эме, классика, это на стиле деп коет да. Каяктан на стиле, кичине окшоштуруп дейсиң. Микуся, мендеги эмечи, ыр бар эмес беле менде, билесиң да, «Катта, катта, катта аман», ошону жазыш керек болуп атат, клип тартып, мындай профессионалдуу чыгыш керек болуп атат, жардам берчи, пожалуйста. Ие, мен менеджермин да, сага кичине профессионалдуу жардам керек го. Профессионалдуу, э? Эмне кылып атасың анан? Эй, жана Самат Өлөтбаковду тааныйсыңбы? Азыр «Асман» деген бир проектте жюриде отурат го. Ар кандай могу каверлер жазып атат Ютубта. Каверлери барбы, э? Кана? Мындайлары бар да, могу сонун ырларды жаздырып атат, каверлерди ырчылар менен, мындай просмотру да көп болуп атат да. Сен байкап көрбөйсүңбү карап? Бул 1,5 миллион болгон турбайбы? Ооба. Э, ушу менен иштешип көрбөйсүңбү? А барбы сенде мындай тааныш эмеге? Конечно, тааныш болбосо эмес, айтат белем. Давай анда, бербейсиң номерин? Давай, как раз бирге дуэт да жаздырасыңар, может, да. Чалып. Кичине ырдап, талантыңды көрсөт. Ооба, мен Микусядан десем эле барат экен да. Конечно. Иштеп болгон турбайбы, эзеке? Иә. Иштеп болгон турбайбы дейм. Ооба да. Эмне болуптур, тамагы кандай экен? Микуся, рахмат дейт, тамагың сонун болуптур. Аш болсоң. Айтып турсаң. Эмкиде тамак ыртарды айтып тур буга. Жакшы эле тамак. Жактыбы? Бирок сенден сонун звезда чыгат, билесиңби? Красавчик болосуң да, красавчик. Звезда болуп калганда унутуп койбо, эң биринчи эле биринчи жардам берген адамдарды таштап. Так, эме, унутпайсыз, бирок сен да бизди унутпай жүргөнүңө рахмат. Ырчылар ушундай, э, продюсерлерин кидать этип эле. Бул продюсер эмес, бул менин менеджерим. А, менеджер. Менеджер, билесиң, эмне кылат? Жок. Флешка эле салып турат тойго барганда. Эй, монун баарын ким кылды сага? А бул төлөйбүз, буюрса беребиз. Английский. Самат байке, жолугабыз азырчы. Мындай жакшылап тарт, макулбу? Хорошо. Макул. И не смогла до конца прям раскрыть и показать свой голос. Вот. Но зная то, как ты поешь, Берели. Сөз сүйлөшсүз, хорошо, давай, жакшы, аман эсен, давай, жакшы. Алейкум, кандайсың, жакшыбы? Жакшы, байке. Алейкум, кандайсың, жакшы? Бул эмне? Бул менин операторум, байке, көңүлүңдү байлабаңыз. Бул бизди тартып турат, мен жөнүндө сериал тартып атат азыр. А, да? Да. Типа лайфблог. Кел, кел. Айдын Триллион, анан биз жакында Айдын Триллион. Триллион? Айдын Триллион. Келгеним себеби тиги жумуштар менен келдим. Мен дагы азыр, мындайча айтканда, жаңы чыгып келатам да. Кандай жаңы чыгып келатам, бир саат болду чыгып келатканымачы. 1 саат? Анан мындай бир Микуся мага айтты эле да, сизде Самат Дөөлөтбаков байкеге барып, профессионал депчи мага. Микуся чалды, мага чалды. Профессиональный жардам керек, байке, мындайча айтканда, профессионал бирөө менен иштешейин деген, байке, кандай кылсак болот? Жакшы бир клип керек, жакшы бир хитовый ыр керек, албетте. Анан кийин бир где то 3-4 айда жагы бир эки үч буда бир хит ырларды чыгарып салсаң, ошондо атың таанып калышат да, билип калат. Байке, негизи могу хит эмне болгондо хит болот, байке? Эмне рецепттер барбы же кандай? Эми рецепттери деле жок, мен өзүм билбейм, чын айтайын. Мен деле кыйраткан деле хит ырларым жок. Бирок биз Кыргызстанда, мисалы, хит под ключ, ну, азыркы учурда где то бир 1000 доллардын тегереги. 1000 долларың бар болсо, келесиң, байке деп туруп эле 1000 долларын таштасаң, сага бир сонун бир жакшынакай бир хит чыгарып беришет. Дагы бир жакшы нерсеси, эгерде эми сен үнүң кандай негизи? Менин үнүм тенор. Тенорбу, э? Жакшы. Баритон. Жок, тенор болсоң, баритон боло албайсың. Бир ырдап бербейсиңби мындай акапельно бирдемке? Азыр эле ырдап берейинби? Ырдап берчи. Так, мен жаңы ыр жазып атам, байке, анан ырдап берейин анда. Катта, катта, каттамаң, дымда, дымда, дымдамаң, сендей таттуу болот дайыма, кандай гана тамак жасасаң. Жакшы. Катта, катта, каттамаң дейсиңби? Каттамаң. Каттамаң. Сенин каттамаң, сен. Каттама, тамак жөнүндө турбайбы. Негизи шоу бизнесте, ырчылыкта оригинальность бул биринчи нерсе, идея, оригинальность. Андан кийин, албетте, үн керек. Эми үн жагынан бир аз иштешиң керек, вокал баягы сабактарын алсаң болот. Ошол 1000 долларга бир жакшынакай аранжировка кылып туруп, под ключ кылам десеңчи. Экинчи вариант, кааласаң, үнүңдү ошол эле биздин Мирбек Атабеков досубузду сураналы, 1000 доллар дагы үстүнө берели, сенин ордуңду ырдап берсин, кичине өзгөртүпчү үнүн. А сен болсо просто оозуңду ачып кой. Кандай дейсиң? Мисалы, 2000 долларга бир мындай бир сонун бир ыр под ключ кылсаң болот. Бекер болбойбу бул нерселер, мындай тааныш аркылуу? Эми бекер оокат жок да, эми айланайын, эми бекер оокат. От души байымды. Жок, от души чай, кофебиз бар, анан бирок ыр бур эми бул деген акча керек, ага бюджет керек. Түшүнүктүү, байке, түшүнүктүү. Офисиңер аябай жакшы экен, байке. Рахмат, рахмат, жакшы. Өзүңүздү көп жылдан бери билебиз, байке. Аябай сыйлайбыз. Терезеңиз да жакшы экен, байке. Ачып көрбөйлүбү терезени, кандай дейсиз? Таза аба киргизип бияка. Терезени ачып көрбөйлүбү? Ачып көрөлү, эмнеси бар экен терезе? Байке, тиги эки жигитти көрдүңүз да, ошол менин балдарым менен чогуу келген. Анан эгерде алар азыр ыр жөнүндө, бир ушул бир акча жөнүндө маселени уга турган болсо, өтө капа болуп калышат да. Эмне дегенди турасың? Коркутайын деп турасың мени? Жок, андай деле эмес. А эмнеге көргөзүп атасың бул жигиттериңди? Эми келди, азыр ушул маселе кандай, мындай бир акча менен чечилсе, алар үчүн жакпай калышат. Вроде өзүң мындай жакшынакай эле мындай жигит экенсиң да, келгениң мындай сый урмат көргөзүп, жакшынакай келип, анан аягында ушинткениң туура эмес го дейм менин оюмча, иним. Сенде операторуң деле ошондойбу? Жок, оператор жакшы. Жакшынакай эле жигитсиңби? Ошон үчүн, жигиттер, мындай, сен намегиңди түшүндүм мен. Мага жардам сурап келдиң. Анан келгенде дагы ушинтип мага тиги ар кандай бандиттерди көргөзүп, ызы токтот. Мен бул периоддон чыга эле өткөм, бирөө коркута тургандай, түшүндү? Хорошо, байке, ладно, макул. Давай, мындан кийин көрбөйм сени. Эмнеге болбойт дейби? Болбойт дейт го. Сүйлөшөбүз. Я что-то не понял. Что, типа 90-е, что ли? Рэкет, что ли? Я не понял вас. Жок, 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 байке, байке, токтоңуз, жөн туруңуз. Андай эмес, биз өзүңүздүн эле досуңуз болуш керек, Өмүрбек Бабажановдон келдик. Сизге жардам берет деди. Айтпайсыңарбы сразу эле Өмүрбек байкеден деп эле айтпайсыңарбы? Өмүрбек байкең эми менин братым болот да, эми айтпайсыңбы сразу эле? Эмне коркутуп, анан тиякты көргөзүп, мындай кылып, кичине мындай маскарад кылып эле сразу айтып койбойсуңбу? Туура эмес түшүндүрүп атыр, байке, кечиресиз, кечиресиз бизден. Ай, ёлки-палки, сен мына бир, ай, шоу бизнесте мындай болбойт. Сен шоу бизнеске момундай барбай эле, момундай эле келбейсиңби сразу напрямую эле? Келип эле ушундай Өмүрбек байкең браттан келдим деп эле айтпайсыңбы? Менин жакын досум болот, партнерум, илгери иштешкенбиз. Ал деген эми это уважаемый человек в Бишкеке, в Кыргызстане все его знают. Мариночка, привет! Аза, кандайсың? Алло, Салтусь, кандайсың, алтын, жакшысыңбы? Завтрашнего дня прям очень усиленно позанимайтесь, через неделю у него запись будет. Жакшынакай бир фотосессия кылып берип койчу, менден болсун, э. Мен анан экөөбүз, мы с тобой этот рассчитаемся. Ошолорго бир той пойлорго түртөлү бул жигитти. Менден анда ошол жакшы жардам болот буюрса. Негизи бир клиптин баасы, айткандай эле да, ошол 2500, 3000 доллардын ортосу. Эми менден болсун, жардам болсун сага, макулбу? Ого, байке, рахмат. Бир жакшы бир хит, анан бир жакшы бир клип, макулбу? Жок, байке, биз эми өзүбүздүн эле байкебиздин досу экенсиз. Үч ыр. Сүйлөштүк, макул. Өмүкөгө чоң чоң салам айтам, макулбу менден? Жан жаман төгүп атат, э, брат. Иши ондон болуп койгон го. Так, где то 8 болуп калды, кеттик, кеттик. Браво! Браво! Брат, атың ким? 1 триллион, 1 триллион. Түшү, Кайбар, Кайбар, Кайбар. Эржан, Эржан. Эржанбы? А, камерада айтмакчы. Апама салам көрсөң жок. Давай, давай, Кайбар, сразу, смело. Апа, Жалал Абад 97лер. Мен силер мененмин, жигиттер. Пробьемся. Шашпай, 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 нормально, шашпа. Спасибо. Алла ыраазы болсун, жигиттер. Эмес. Операторсуң, брат. Мә, брат, мен байкем бар да. Аты жөн экен. Ал да эме тартат, видео тартат. Бирок чыга албай жүрөт ал. Азыр көп эле чыга албай жүрбөйбү негизи? Ооба. Сен эмне, өзүң эмне, подъемкаларда бийлейсиң же кандай? Жок, брат. Мен эмне издегем? Айылдан келгем да. Үч өрүп кетет деп. Шаарга жылдыз болоюн деп келгем да. Өзүм күрөңкепти үткөм, брат. Сенен таланттар баалап өттүм да, брат. Туура, брат. Көрдүңбү, брат, нормально бийлейм да. Жакшынакай бой десе бой бар, мурут десе мурут, сакал десе сакал, брат. Любой нерсе бар да, бирок. Азыр баалабайт экен да, брат. Искусство Кыргызстанда бааланбайт го, брат. Мына мен деле жүрбөймүнбү? Сен кимсиң, брат? Мен ырчымын да, братан. Ой, брат. На, брат. Колдо, колдо. Брат. Мен потанцовка кылып албайсыңбы? Потанцовка? Потанцовка. Братан, менде акча жок, каякта акча Эй, турам? жигиттер, сом кереги жок, жигиттер. Эме, сэндвич и эме, суу. Все, жигиттер. Самат байке айтпадыбы, бир звонок го, бир звонок. Все, все, все. Связь, связь, брат. Ушакпы, э? Кирелиби? Все, все, все. Салам алейкум. Салам алейкум. Тиги эме, Самат байке чалды силерге, Дөөлөтбаков. А, ооба, сен эме, Азим белең, начинающий ырчы, э? 1 триллион. Жок, начинающий эмес, мен уже почти звезда езжу да. А мына бул ким? Бул оператор. Личный бы? Ооба. Таза эле блатнойсуң го. А булчу ким? Бул эме, менин подтанцовкам. А, все, все. Кайбар, жок, кандай кылат? Өзүң эмне жөнүндө көрөйүн? Да, баягы эле, братан, банальный эле мындай. Ништяк, ништяк. Бир байкайынчы. Бизде флешка деген тема жок, бирок ушул кагазга жазып алып деп да. Менин подтанцовкам. Э, бул Атабековдун ыры го? Жок, братан, эмети мындай. А, эметейинби? Текст айландырсаң. А, базар жок, базар жок, жарат, жарат. Жаздырабы? Мощный, мощный. Катта, катта, каттамаң, дымда, дымда, дымдамаң, сендей татуу болот дайыма, кандай гана тамак жасасаң. Жо, братан, кандай болду, нормально болдубу? Э, все, ништяк. Сен ырдайтып турбайсыңбы? Кыжалат болбогула, главное. Азыр женский бэк вокалдан кошуп коем, үнүңдү обработка кылып берем. Эми биз, өзүң билесиң да, биздин эстрадалар ушинтип эле жашап жүрбөйбү. Только эме, Самат байкеге айтпагыла, макулбу? Все, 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 братан, эми ошондо канча күндө даяр болуп калат? Эми 1-2 күн максимум. 1-2 күн, э? Все, анда уктатмай жок да, келе. Конечно, конечно. Все, там. Давай. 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 Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, Самат, жакшыбы? Жакшы, жакшы. Азыр мен кайра чалып коем. Каназбеке, жакшысызбы? Иштериңиз жакшыбы баары? Шүгүр, шүгүр, акырын акырын. Өзүң, Самат, кандай, жакшысың? Рахмат, жакшы. Карантинде кантип атасыз? Жүрөбүз акырын акырынан, баягыдай эле, акырын акырын, кудай. Жеңеше жакшы элеби баары? Балдар чоңойтуп байке? Жакшы. Жакшы. Биз өткөндө баягы биздин жумуштар боюнча Таласка барып келдим. Жакшы. Барып бүтүрүп келдим иштердин баарын. Буюрса, баягы ушул айылдаштар салам айтып атышат. Ошол баары жакшы. Биз иштеп атабыз анан. Өткөндө ушул как раз отчетун тиги балдарыңыздарга айтып койгом, сизден келген турбайбы баягы. Келди го бу жигиттер. Токто, Самат, кайсы баланы? Мен эч кимди жиберген эмесмин. Баягы эмечи, ырчы бала, мындай чачы тармал, Азим деген, мындай эмеге козго окшогон жигитчи. Жок, адашып атасың. Меники андай балдардан жок. Эгерде мен бирөөнү жиберген болсом, мен сөзсүз түрдө өзүм чалам. Андан башка билесиң. Так. Жанында бир эки жан сакчы болуп, бир эки жигит жүрдү эле, ошо сизден көргөндөй болуп атам. Алар эмеспи? Жок, адаштырып атасың, мен эч кимди жөнөткөн эмесмин. Ай, блин. Закатта турабыз, элдин баары күндү карап турушат, закат эмес, рассветте. Анан кайрылып туруп, жана классташын төшкө бастырып таштайт экен да. Койчу. Выпускнойдо болгон окуя. Эч ким түшүнбөй калган да, эмне болду. Именно рассвет болгондо. Так, келип калды окшойт. Токтой бересиңби ушул жака? Салам алейкум, шеф. Биз келдик. Эй, мен силерге эмне жумуш бердим эле? Шеф, Албанын артынан жүргөндө кажети жок. Албанын акчасы жок экен, ал студент эле турбайбы. Мен сенен акчасын сурап атамбы? Эми чын эле акчасы жок болсо эмне кылабыз, шеф? Эй, Албанын атында көптөгөн байлыктар жазылган. Биз эмне кылышыбыз керек, шеф? Короче, ошо козуну мен астына алып келейин. Я сам разберусь. Хорошо, шеф. Азим. Алейкум, кандайсың? Жакшыбы иштер? Бир сүйлөшө турган сөздөр бар эле. Офиске келип кетчи. Күтөм. Давай. Кире берели, байке. Да. Алейкум, кандайсың? Жакшыбы иштер? Кел, отур. Чалган турбайсызбы, э? Чалдым, чалдым. Эмне болду, байке? Буюрса, жакшы болот, баары ырды жаздырып атам. Сиз айткан нерсенин баарын кылып атабыз, байке. Так, Азимбай, иштер мындай. Сен өткөндө келдиң элек мага, жардам сурап. Өзүңдүн арманыңды айтып, мен дагы сага ачылып, баарын айтып берген, туурабы? Туура. Анан ошол бир менин досторумдун аттарын айттың элең. Бияктан ошо жигиттерди алып келип алып. Анан негизи бул эркектикте мындай болбойт. Сен азыр биринчиден калп айткан, жала жапкан, бул туура эмес нерсе. Үчүнчүдөн, мени бул жерде уят кылдың. Мен сага айтпадым беле, жакын досум деп. Мен жакын досум, биз көрүштүк. Сен эмне ойлоп атасың, мындай мен же пацан көрүп атасыңбы? Жок, байке, кечирип коюңуз. Керек айтпайсың, момундай. Ну зачем монун баары, эмне кереги бар? Каяктагы тиги мен, каяктан билесиң мен дос болуп жүргөнүмдү ал киши менен? Эмне деген бул, эмне эмесиңер? Сен ырчысыңбы же актерсуңбу, э? В конце концов. Келип өзүнчө драманы разыгрывать этип, бул жерде жигиттериң мага тиги бригаданы көргөзүп өзүнчө. Э. Болбойт да ана нерсе. Кыргызстандын кичинекей, кыргыз эли кичинекей болобуз биз, момундай кыпкымындайбыз биз. Бири-бирибизди алдап жүрсөк, тиги аферист болуп жүрсөк, анда баарыбыз эле ушинтип эле анда. Болбойт анда, Азим. Сен эгерде жакшынакай чоңоем, ырчы болом десең, Мирбек Атабековго өткөндө жарым жыл жетебиз. Каяктан жарым жылда? Өмүр бою даже азыр иштешең жетпейсиң, момундай аферистический движениең менен. Көп мындай, көп нервти алдың, вообще негизи туура эмес баштап атасың. Бүт кылган мен сага чалган вокал болсун, фото болсун, бүт баарын унут. Бир да клип сага жок, бир да ыр сага жок, түшүндүңбү? Давай, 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 болду. Мындай көрбөйүн сени, давай. Давай сен дагы. Доске, дагы эле тартып атасың. Ооба. Тартпай эле койчу, брат, эмне кыласың тартып? Настроение жок антип эле. Эптеп Самат байке выход таап, жардам сурап барсак, йоо, калп айтканыбыз билинип калбадыбы, брат? Эмне кылабыз, брат, каяка барабы? Музыканы албайлыбы? Иә. Музыканы албайлыбы? Ырдыбы? Самат байке бербе деген болуш керек, брат, же алабы? Билбейм, мүмкүн айта электир. Короче, бир нерсе кылабыз да, брат, сурайлы да, ырды, э. Конечно. Кеттик. Тон барбы, доске? Каякта эми? Койчу, доске. Эмне, маршрутка менен барабызбы, брат? Доске, могу 1 триллионбу, братан? 1 триллион маршрутка мененби, брат? Бере албайм, вообще бере албайм. Самат байке чалып айтты, бербе дейт. Брат, пожалуйста, досум, ал Самат байке укпай деле калат го, брат. Эй, чын бере албайм, вообще бере албайм мен. Мындай Жигиттер, кечип койгула. Бизде шарт жок болот эми, мындай сом пом болсо берип, менден деле кийин жардам керек, берип турчу, брат, ырды. Любой тойго бийлеп берем, брат. Эми Самат байкенин жардамы көбүрөөк тиет го да, эми бербе дегенде эмне кылам эми? Жок, брат, каяктан болот мында? Жалал Абадтан болом, жигиттер. Жалал Абадтан болуп, жардам берип турчу, брат, пожалуйста, брат. Бере алам. Жалал Абадтан элдер жакшы болот, брат, мындай жакшы жардам берет, брат. Самат байкенин жардамы көбүрөөк тиет го, жигиттер, эми кечирип койгула эми. Жок. Жардам бере албайт экенм, жигиттер. Акча деп атты, э? Акча эле болуп атабы, э, сага, э? Акча деп атты да бул, э? Брат, берчи, досум, мына акчабы, мына акча десең, мына акчаны чечип коебуз, брат. На. Жигиттер, бул тыйыныңаргачы, бир эле куплет келет. Ал кайда? Кел, анда мен бир тыйын. Болду, жигиттер, давайте. Макул, брат. Алло, Микуся, сен жардамың керек болот и азыр срочно, ооба. Все, рахмат, күтөбүз, э, давай. Чо, кел да. Келем дейби? Келем. Кандайсың, Аскар эле? А мен Аскар эле эмесмин, мен Ооманмын. Это не важно, Ома же Аскар Алиева. Кандай дейсиң, мени тааныйсыңбы? Жок. Менин атым Микуся. Жөн гана Микуся. Жок, кечирип коесуң, мен андай эмесмин. Ома, кандай дейсиң, экөөбүз жакыныраак таанышып, эс алып келбеликпи? Жок, мен көп жумуштарым бар эле, извините, пожалуйста, көп жумуштарым бар. Токтотсоң, койсоң анда. Жумуштарым көп, кечирип коесуң. Көрдүң, э, сен тийбей калдың ал жерге. Оп, оп, эмне болду? Болбой калды окшойт. Эмнеге? Ал деген кыздарды жактырбайт окшойт, вообще эле карабай койду го. По моему, тиги кичине эркектер жактырат го. Эркектер? Не, не. Ойлон, токто, токто, токто. Брат, эркектер. Выбор. Брат, пожалуйста, сен биздин акыркы үмүтсүң, брат. Ырды алып кетели, досум, жардам бер, брат. Сэндвич алып берем, брат. Экини? Экини. 1 литр кола. Смело. Кандайсың, Аскар Али? Мен Аскар эле эмесмин, мен Ооман. Ома, Назик го атың, брат. Кубанычтамын. Колдоруң катып экен, брат. Келбейсиң, брат, анда эшикке чыгып жакындан таанышып келбейлиби? Конечно, давай, смело, менде деле желание бар. Брат, флешканы, флешка өткөрүп атам, өткөрүп атам, өткөрүп атам, өткөрүп атам, өткөрүп атам, өткөрүп атам, өткөрүп атам. Все, нормально. Все, ладно, братан, анда көрүшөбүз да, э? Көрүшөбүз, братан, э? Все, көрүшөбүз, көрүшөбүз. Эй, брат! Блин, Айбар, сен вообще красавчик турбайсың, досум мен. Болсун, болсун, болсун. Карачы, сен болбосоң, ырды ким алып бермек мага? Блин, жарабыз, жарабыз го. А! Салам алейкум. Алейкум ассалам. Ким бул? Бул менин операторум, брат, мындай көңүл бурбай эле болот. Эй, өчүрчү камераны. Өчүр, өчүр. Өчүр дейм камераны. Өчүрдүм. Азим, азыр бир жака барабыз. Эчтеке лишний сүйлөбөйсүң. Болгону бир эки документке кол коесуң. Ошону менен сен бошсуң. Сүйлөштүкпү? Жок, кандайча, братан, мындай эки документ келеби, э? Коркпо, баары жакшы болот. Салам алейкум. Келейин деп аткам, братан. Чалсам, жооп бербейсиң, жазсам да жооп бербейсиң. Эмне кылыш керек сен? Братан, мен акчаны чогултуп калдым. Сенин акчаң мага акча деле эмес. Эмне кылыш керек сен? Кичине бери убакыт бербейсиңер да. Эми мындай, алдыңда могу кагаздарды көрүп атасыңбы? Ошонун баарына кол коюп чык. Могу кагаздаргабы? Ушул кагаздарга. Бул, братан, эмне кагаз? Жагыңды жап, кол кой. Кол кой деп атам. Кол койсом эле бүтөбү баары? Колуңду кой. Эми көзүмө көрүнбөйсүң. Барбы сом пом сушняк мушняк ичип барганга? Жок. Азыр тиги воздух ким эле? Баягы байке эмеспи? Окшош экен. Салам алейкум. О, салам алейкум, братан, сенби? Сен типсиң го. Эмне болду? Кайратты жандырып, терезеден карап турсам. А, көрүп калдың, братан. Сен азыр кызыл турбайсыңбы? Братан, ал детская травма да. Детская травма. Жумуш таптыңбы? Жүрөбүз, братан, кээде иштеп коюп, кээде. 8 эмес, 9 берем сага. 9? Ооба, 9 берем. 9000 сомбу, братан? 9000 сом, баягы эле жумуш. Жүк келет, түшүрүп коесуң, алып коесуң, жүк келет, түшүрүп коет, алып коесуң. Болсо жөн прикид, эмне, жылдыз болдуңбу уже? Буюрса болуп келди ал, братан, атай. Леопард го өзүнчө, эй, сага ошонун козулары жарашпайт да бу, эй. Кандай дейсиң, братан? Братан. Качтыбы? Карматам, айлейин. Сушняк акча барбы, брат? Жок. Ар бир адам экинчи мүмкүнчүлүккө укуктуу экен. Мага ошол мүмкүнчүлүктөрдү берген инсандарга ыраазымын. Кеңештерин берип, жардам көрсөткөн үчүн. Мүмкүн, мен аларды катуу таарынтып алдым. Бирок мен ар бирине ыраазымын. Кайрат байкеге, Самат байкеге, Аянага. Чынын айтканда, жашоо ар кандай сюрприздерге бай экен да. Баары жакшы болуп келатып эле бирөө тармал козу дейбет. Бирок мен бир нерсени түшүндүм. Эмнелер гана башыңан өтпөсүн, баарына шүгүр деш керек экен. Мен бир таанышым айткандай, бул күн да өтөт деп. Келгилечи, достор, ар бир нерсеге шүгүр дейли. И баса, мага көп киши айтты, сенден ырчы чыкпайт деп. Мен вообще ырчы чыкпайт сенен, эй. Өмүр бою даже азыр иштешең кетпейсиң, мондай аферистический движениең менен. Эй, алдын алсаң, ырчы чыкпайт сенден. Жылдыз болосуңбу? Мен айтат элем, бул башталышы гана. Ассаламу алейкум. Ажым, кандай? Жакшы. Эй, күттүрдүң го кичине. Даярсыңбы? Даярмын. Кеттик анда, айда.